себеп бар да. Биринчи сексуалдык келишпестик. Бирөөндө өтө жогору болот, бирөөндө өтө төмөн болот. Ошол сексуалдык конституция дал келбей калганда, баягы сексуалдык конституциясы күчтүү башканы издеп кетет. Тескери иштерди кылып аткан болсо, алда жашай албайт. Биринчи жүрөгүндө аял, эркектин жүрөгүндө аял туруш керек, балдары анан ата-энеси. Эркектин жүрөгүндө ошондой. Аял туруш керек. Аялдын жүрөгүндө эркек туруш керек. Жүрөк уясы кайрымдуулук долбоору тарабынан уюштурулган 2025 жылдын 15 февраль күнү мотивация. Убакытты туура пайдалануу, эмгек менен тапкан акчаны үнөмдөп иштетүү, бактылуу үй-бүлө формуласы, ата-эненин балага болгон мамилеси, сөздөрдүн энергиясы, чыныгы достук мамиле, ийгиликтин сырлары камтылган, өзгөрүүнү өзүңдөн башта, өнүгүүгө кадам ташта аттуу форумга чакырабыз. Форумдун коноктору спикерлер Өктөмхан Абдувалиева, Айсулуу Мамунова, Нуркыз Кадырбекова, Төкмакын Нурсултан Малдыбаев. Дариги Михайловский проезд, дом 1, строение 2, башталышы 18:00. Телефондор +7991 736 1920, +7977 699 87 89. Шашылыңыздар, орундуктар чектелүү. Ассаламу алейкум, урматтуу Чыңбек YouTube каналынын катталуучулары. Бүгүн өзгөчө маек болмокчу. Атайын биз устаздан суранып, көпчүлүк мекендештер суроо талап кылып жатат. Жакында эле Москвага келип кеттиле, дагы кайра келе экен, ошол чын бекен, жалган бекен деген дагы мекендештерибиз бар экен. Бүгүн ошол өз оозунан ошол жакында жүрөк уясы долбоорунун алкагында өткөрүп жаткан иш-чара боюнча кенен маек кылабыз. Андан сырткары барыңыздар эле билесиздер, чет мамлекетте үй бүлөлөрдүн бузулушу боюнча дагы өтө көп. Устаз азыр өтө күйгөндүктөн ошол чет мамлекетке барып, биздин мекендештер колдон келишинче ынтымакка, биримдикке жана бактылуу үй бүлөлүккө ар дайым үндөп жүрөт. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кече жакында эле учурашканбыз 18, 19, 20 январда. Мына иншаллах дагы ошол эле жүрөк уясы кайрымдуулук долбоорунун жамааты дагы чакырып, андан ары Санкт-Петербургка да чакырышты. Бир адамдан бир кетеп долбоорунун Бабыканын жамааты чакырды. Аял сен асылсың деген темада. Кудайга шүгүр алтыным. Албетте эми мекендештер булар биздин балдарыбыз. Мен мугалим катары айтып атам, эне катары айтып атам. Мен окуучуларым, мисалы, бир кезде мен окуткан. Анан тиги эне катары менин балдарым, келиндерим, кыздарым дегенде эне катары биз өзүбүздүн ошо карыялык насаатыбызды айтабыз. Анткени биз жашоодо көп ар кандай жашоонун кырдаалын көрдүк, түркүн окуяларды көрүп келе жатабыз. Адамдардын мамилесин, үй бүлөдөгү эң негизги көйгөй ар бир үй бүлөдөгү ошол карыялардын, жаштардын, келин кайненелердин, жубайлардын ортосундагы мамиле. Айрыкча жубайлар бат эле кандайдыр эки жолго түшүп калып атышат. Эмне себептен, эмне болуп атат бул жерде? Менимче ар бир мусулман адам бир канча бир суроолор бар. Ошолорго жооп тапмайынча кыйналган, адашкан, мүдүрүлгөн. Ал кай суроолор? Ал ким? Кайдан жаралды? Эмнеден жаралды? Эмне үчүн жаралды жана кайда баратат? Мына ошол суроолорду билгенден кийин адам өзүнүн бактысын издей баштайт. Көчөдөн издебейт, өзүнөн табат. Үйдө, өзүндө, бакыт өзүндө. Мына ошолор жөнүндө айтабыз. Анан мен эл аралап көп жүрөм, кече Хайдаркандан келдим. Ал жерде да апалар менен сүйлөштүк. Ушунчалык баягы балдардын ошол орус жергесинде иштеп, үй бүлөлөрү бул жакта айылда, жубайларына анча мындай байланышпай калганы, сүйлөшпөй калганы, акча каражаттарынан каралашпай калгандары аябай ойго салат экен. Аларды көрүп келдим. Апалар балдарым жазбайт, сурабайт дейт. Аялдар мени таптакыр унутуп калды дейт. Балдарын да сурабайт дейт. Мына ошондой балдарга да кайрылып, кечеде айттым, эртең буюрса 14-н учуп 15-inde сүйлөшөбүз, баарлашабыз, анда дагы айтабыз. Мындай маңдай тескей отурганда алтыным жакшыраак баарлашуу болот да, ошол мекендештерибиз мененчи. Анан ошол жерде баягындай көпчүлүк мекендештердин бир жүрөгү койгон суроолоруна дагы жооптор дагы болобу? Сөзсүз алтыным, суроо жооптор дагы болот. Суроолорду беребиз, өздөрү суроо берет, биз жооп беребиз. Мындай бир жакшы баарлашуу болот да. Өткөндө да өтө сонун баарлашуу болду 19-ында Багратионовский метросунда, эмеде иш-чарада. Өтө сонун болду. Түнкү 11 болсо да эч ким кетпейт, анан аябай тамашалашып, анан
ушундай бир жакшы баарлашуу болду да, сонун баарлашуу болду. Бүт суроолорго жооп берип, жубайларды карап биринчи катарда отурган. Аларга да аябай сонун мотивациялар берип, момунтип кучакташып отурушуп калды аягында. Мен айттым, ушундай мамиле болсун. Балдарыңар силерден ушундай сонун мамилени көрсүн. Уруш талашты эмес деп атам да. Өзгөчөлүгү мотивация деген бир Москвага ушундай тема койсуз, Санкт-Петербургга башка багыттагы бир тема койсуз да. Эмне үчүн ошо мотивация деп аталды? Бул ушундай бир шык берүү, дем берүү, бир жакшы жолду көрсөтүү, момундай кылгыла деп туруп бир жакшы сөздү айтып койсоң, ошого карап туруп могу жерге жүрөгүнө түшөт дагы, ошол боюнча кете берет. Мисалы үчүн кайнене келин алды, башка региондон алып калды да, Оштук кайнене Таластан алып калды, же Ысык көлдөн алып калды. Отуруп алып туруп, куш келипсиң алтыным, биздин областка, биздин районго, биздин айылга, биздин үйгө. Мен баламдын тандоосун жактырам. Балам жаман кызды тандабайт деп ойлоймун. Ал мыкты кайынжуртты сыйлаган, кайнене кайнатага кызмат кылган, сонун кызды тандады балам. Куш келипсиң асалым, жаным деп кучактап койсо, ал мотивация алды. Мени жакшы кабыл алды дейт. Көрдүңөрбү? Ошондой бала дагы кызды алып келип эртеси айтыш керек да. Отур, азыр ата-энебизге жакшы чай кылалы. Анан сүйүктүүм, могу мен атам, могу мен апам. Ушулар мени төрөдү, тарбиялады, өстүрдү, мына үйлөдү. Буларды сыйлашымды суранамын. Булар базарда сатылбайт. Буларды мен алмаштыра албайм. Аялды алмаштырса болот деп колуну момтуп туруп, лекин ата-энени алмаштыра албайм. Жакшы көргөн алтыным деп койсо, мотивация алды келин. Эмне? Күйөөмдүн ата-энесин сыйлайт экенмин. Урматтайт. Ушул жакшы шыктандыруу, дем берүү. Жакшы жолго багыт көрсөтүү. Анан көпчүлүк мекендештер бизге кайрылат, багы ажырашуу темасында, же үй бүлөсүн таштап кетүү темасында көпчүлүк кайрылат дейсиз да. Сиз ошол Москвага бир жагы карасаңыз, ошо күйгөндүктөн, кыргыздарга күйгөндүктөн ушул нерселерге да баратасыз да. Ошолорго сиз кандай бир кеңеш бересиз? Ажырашууда 3 себеп бар да. Биринчи сексуалдык келишпестик. Бирөөндө өтө жогору болот, бирөөндө өтө төмөн болот. Ошол сексуалдык конституция дал келбей калганда, баягы сексуалдык конституциясы күчтүү башканы издеп кетет. Тигини карабай калат. Экинчиси ички баалуулуктар системасы. Мында бирөө өтө адеп акылактуу, экинчисинде эч нерсе жок. Бирөө аябай илим билимдүү, тарбия таалими жогору, экинчисинде тарбия жок. Ошондо да бири-бирин түшүнбөй эки толкунда сүйлөшүп калат. Үчүнчүсү ички кодекс. Эркектин жүрөгүндө ким турат? Эгер ата-энеси туруп, баласы туруп, аялы тээ четте калса, апам билет. Апам чечет десе, апасы тескери иштерди кылып аткан болсо, алда жашай албайт. Биринчи жүрөгүндө аял, эркектин жүрөгүндө аял туруш керек, балдары анан ата-энеси. Эркектин жүрөгүндө ошондой. Аял туруш керек. Аялдын жүрөгүндө эркек туруш керек. Ошондон кийин бири-бири бир толкунда сүйлөшкөндө, бири-бирини урматтаганда, түшүнгөндө, сыйлаганда, ошондон кийин көркөмдүү жашоо болот да. Жанагы 3 себеп болгондо эки жолго түшүп калышат. Аны да ошол жерде айтабыз. Суроолор болсо даярдап турушсун. Иншаллах жооп беребиз. Нуркыз Кадырбек экөөбүз барабыз, иншаллах. Алда журналист, тилчи, педагог. Иншаллах шу биз баягы класстык саат өткөндөй эле окуучуларыбызга бир кезде ошондой кылып туруп эле балдарга да айта турган сөз көп алтыным. Аларга да айталы. Кыскасы ошолор бир сонун бир сабак алып, анан тыянак чыгарып, азыр барып ушинтейинчи, азыр барып ширин сүйлөйүнчү деп кече Хайдарканда заматта өзгөрүш болду да. Ошондой болуп, жакшы ширин сүйлөп калса, жакшы сөздү ким жактырбайт алтыным? Сен чырайлуу сөз сүйлөсөң, мына келинчегиң да сүйнөйт. Келинчегиң айтса, сен сүйнөсүң, ошондой алтыным. Урматтуу мекендештер, баарыңыздарды күтөбүз. Бир эле бул айымдарга гана арналган эмес экен, мырзаларга дагы арналган бир өтө сонун иш-чара экен. Мотивация деп эле өзүнүн темасында айтып турат. Мотивация деп эмнелерди айтабыз деген боюнча дагы кыскача сиздерге маалымат берип өттү. Андыктан ошол Санкт-Петербургдун дагы группа контакттарына жибериңиздер. Санкт-Петербургдун шаарындагы биз кыргыз мекендештерибизге дагы буйруса барат. Ал эми Москвадагы мекендештерге дагы сөзсүз барат. Өзүңүздөн уктуңуздар. Көпчүлүк ишенбей аттыле, жакында эле келип кеттиле, дагы келе экен деп. Сураныш деле макул дедим алтыным. Абдан көп сизди күткөндөр көп экен. Чыдамсыз менен күткөндөр көп экен. Ошон үчүн биз сиздин өзүңүздөн бир ошол кече боюнча маалымат аз болсо. Рахмат алтыным. Сен дагы алыстан келдиң. Эртең учуп атасың Орусияга. Бирок келип, мына азыр менин талабаларым күтүп атат, азыр сабак башталат да, 4-чү жамаатым. Бир күндө 4 жамаатты окутам. Башка вариантым жок да. Анан чакырыктар болуп калсалар, сабак үзгүлтүк учурабасын деп 3 күндө тыкыс кылып өтөм да, 4 жамааттанчы.
Кудайга шүгүр алтындарым. Булар апалар, булар дагы өзгөрдү. Күйөөлөрүнө башкача мамиле кылат. Келиндер кайненелине эне жаным, апа жаным деп кучакташат. Ошолор ушул тарбия таалим алып отуруп өзгөрүп атат да алтыным. Мен педагогмун да. Сөзүңүз бөлүп коеюн, кечиресиз. Ошо сизден атайын башка областтардан, башка жактардан келип сабак алам десе, бир орундар кантип байланышып бир сабак алса болот? Мен башка эгерде Оштон келишет, бирок башка райондордон келе албай калат го дейм. Анан тиги барган жерлерде эле мындай сүйлөшүп байланышабыз, бирок сабак алган мен онлайн жок менде. Менде мындай маңдай тескей отуруп эле офлайн. Мен бардыгын карап, ар бири менен мындай бир сылап сыйпап, ошентип сабак өтөм да. Анан тиги аралыктан өтө албай калам. Алыстагылар келе албай калат калтыным. Келиши кыйыныраак болуп калат. Сизге баягы кыздардын атайын сабакка берем деген мекендештериңиз да болушу мүмкүн да? Эми кээ бирөөлөр барат, сизге барат дешет. Качан келет билбейм эми. Келсе куш келипсиң деп окута берем алтыным. Урматтуу мекендештер, мына көрдүңүздөр, устаза болгон маалыматты сиздерге алып берген аракет кылды. Буюрса эң кызыгы ошол Москва жергесинде жана Санкт-Петербург шаарларында болот экен. Сиздердин жүрөк өйкөңүздө сурооңуздар болгон болсо, ошол жерден сурооңуздарды берип жооп алсаңыздар болот экен. Бир эле даярдай берсин суроолорун алтын. Устаза болбойт, ал жерде мыкты педагог, журналист Нуркыз Кадырбекова эжекебиз дагы бар. Аны менен биз Алматада болдук, Бишкекте, Ошто жакында эле болдук. Көп бирге жүрөбүз да. Буюрса ошол эки эжекебиз сиздерге колдон келишинче сурооңуздарга, эң канааттанарлык суроолорго жооп берген аракет кылат. Барыңыздарды күтөбүз, группа контакттары менен бөлүшүңүздөр. Ушул жүрөк уясы долбоор атайын уюштуруп, мекендештерге бир мотивация берели. Ошо балдарыма эми рахмат алтыным. Карачы кайра чакырып, дин жолунда Алла деп жүргөн, дуа керек деген мыкты балдар экен да. Мен разы болдум ошо балдарга. Жүрөк уясы долбооруна, Кайрымдуулук фондуна дагы ыраазычылык билдиребиз. Жүрөк уясы Кайрымдуулук фондунан азамат экен ушу балдар. Айтып өтөлү, буга чейин эки мекендешибизди үй менен камсыз кылды. Бирөөсү катышты чогулушка. Камсыз кылышты, ошондой эле бекер кийимдерди, ошондой эле акчалай дагы таратып жүрүшөт. Теле 2 сим картасын колдонгондор бул жүрөк уясы долбоорун колдогондор болуп эсептелинет. Ошонун эсебинен ушундай кайрымдуулуктарды, жакшы иштерди жасап жатышат. Андыктан ушул Теле 2 сим картасындагы колдонуңуздар, ушундай колдонсоңуздар мыкты эжекелерибизди сиздердин алдыңыздарга жакшы кылып мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берет. Иншалла алтыным, иншалла. Барыңыздарды ошол жерден күтөбүз. Билеттер боюнча жана кайсыл жерде өтүү боюнча мен экранга жазып койдум. Ошол жактан толук маалымат алсаңыздар болот. Рахмат алтыным. Көрүшкөнгө чейин алтындай болгон мекендештер. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Көптөгөн мекендештер сыяктуу сиздин да көйгөйүңүз кирди чыктыбы? Биз жардам беребиз. Москвадан Казакстанга каттайбыз. Жолго чыгарда чорнойдон текшерип, эч кандай маселе жаралбашына кепилдик беребиз. Биз пересадка өзүбүз алып кирип чыгабыз. Биздин байланыш номерлер +7936 264 1995 +7901 339 34 35. Аваз Бек мырза, күнү түнү чала бериңиздер.